Ошо облусу боюнча бизде азыр эми маалымат боюнча ушул 25'те болду. Келерки 23 жылкы жылга дагы кудай буйруса көптөгөн бала бакчалар, көптөгөн мектептер бүтүрөбүз деген ушул ой максаттарыбыз бар. Карасу районунун Төлөкөн айыл өкмөтүнүн өнүгүшүнө салым кошкон үчүн Султан Жунусов Султанбек Тайырбековичти жогорку кеңештин атынан ыраазычылык билдирүүгө уруксат этиңиз. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85 +7 999 997 46 76. Мектепке кичинки бала бакчаларды көбөйтүп, балдарга ушул тамга таанытып, анан мектепке жөнөткөнүбүз жакшы болот деп ушундай балдарга көргөн камкорду көрүп шарттарды түзүп берип отурабыз. Эми чындыгын айтканда, бунун 15 миллион акча каражаты ушул бюджеттен, мамлекеттик бюджеттен акча каражат бөлүнүп, 5 миллион акча каражат ушул жергиликтүү айылдык кеңештин депутаттарына бөлүп берип, ушул бүгүнкү заманга бап жакшынакай бала бакчабыз ачылып отурат. Эми мен айтайын дегеним, ушул бала бакчабыздын жолу ак жолтой болсун. Ушул жерден кудай буйруса ушул жакшынакай инсандар тарбияланып чыгып, ушу кыргыз элине кызмат кыла турган уул кыздарыбыз тарбияланып чыксын. Ал эми ушул жердеги жамаатка мен кайрылып айтып кетет элем, мына сиздерге жакшынакай шарты бар, жакшы бала бакча курулуп атат. Демек биздин балдарыбызга жакшы билим берип, жакшы тарбия берип, сиздерди биз талап кылабыз. Себеби сиздердин мына айлык маянылар дагы көтөрүлдү, жакшынакай шарттар түзүлүп атат. Демек сиздерге бул жерде иштеш эле калды, туурабы? Ошондуктан дагы бир айтайын, кудай буйруса Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, мындай ачылыштар көп боло берсин. Ушул ачылыштарга биз күбө болуп жүргөнгө Аллахым ошол күндөргө жеткизе берсин. Дагы бир ирет ушул бала бакчанын ачылышы менен чын дилимден куттуктайм баарыңыздарды. Ассалому алейкум, урматтуу аталар, апалар, чакырылган коноктор жана жогорку кеңештин депутаттары жана баардык коноктор, амансыздарбы? Мен сиздер менен ушундай жакындан көрүшүп турганыбызга биз кубанычтабыз. Чындыгында биринчиден ушул жаңы бала бакча ачылып ушул алдында турабыз. Сиздерди ушул жаңы бала бакчалар менен ачылышы менен куттуктайбыз. Жана ошондой эле ушул бала бакчага биз Шайбек Карыбекчибиз 4-5 ай мурда келип кеткен элек Бүтөлөгө. Ошол убакта келип ичин көрүп кыдырып кеткен элек. Айыл башчысы бизди баардын көргөзүп чыгарган эле. Ушул баргандан кийин Шайбек Карыбекчи ушул каржы министри менен сүйлөшүп көптөгөн ушул маселелерди айтып, ошонун арасында ушул да маселени айтып чечкенге аракет кылып, мына акчасы которулушу мүмкүнү ачылып турат. Урматтуу биздин президентибиздин Ошо кубасы боюнча өкүлү Зияд Исламович, чоң рахмат, бизди сыйлап, элди сыйлап ушул балдар бакчабыздын ачылышына келип катышып берип атканыңызга, биздин Карасуу районунун акимине рахмат, урматтуу депутаттарга жана Карасуу билим берүүнүн башкармасынын башчысына чоң рахмат. Гүлай Мегенназарова, сиздер келип ушул ушундай алтын уяны ачып атасыздар. Бардык тарбия ушул балдар бакчадан башталат. Келечектеги президенттер дагы, министрлер, депутаттар, элге кызмат кылам деген бүт жетекчилер балдар бакчадан тарбия алып чыгышат. Биздин Учар айылыбызга ачылып аткан ушул алтын уя, ушул балдардын уясы, балдар бакчасы ак жолтой болсун. Ушул жылы мына балдар бакча ачылды. Мындай ачылыштар, социалдык объектилер көп ачылсын. Кийинки жылдары максатыбыз бар, спорттук комплекстерди ачабыз. Жаштарыбызга спорт, футбол ойной турган спорт аянтчаларды ачабыз. Жана азыр Айбек Жапарчы айтып кетти, бул Южныйдан Ноокатка өтө турган жолду киргизип атабыз. Жана сиздерге мындай жакшы сюрприз боло турган жакшы пландарды киргизип атабыз. Мына ушул жерде биз канча жолу жогорку кеңешке аттанганда батаңыздарды алып турган элек, мына биринчи ийгиликтерден болуп
şu baldar bahçadan başlandı. Elimizde, uçarımızda çoğun çoğun jakşılıktın, açılıştardın önügünün üstünde gelgenge Kudayım nasip kılsın. Төлөкөн айыл өкмөтүнө караштуу Учар айылында мына бүгүн 100 орундук бала бакча ачылып отурат. Бул жерде биринчи кезекте ошол айылдык кеңештин депутаттары тарабынан ошол 5 миллион акча каражат бөлүп берилип башталып, андан кийин республикалык бюджеттен 17 миллион акча каражат бөлүнүп, мына бүгүнкү күндө ошол курулуш иштери бүтүп аяктап ачылышасы деп келип катышып отурабыз. Эми чындыгында айтканда президентибиз Садыр Норгожоев тараптан ушундай тапшырмалар берилип, жер-жерлерде ошол биздин келечегибиз болгон балдарга жакшы шарттар түзүп берүү үчүн бала бакчаларды, мектептердин курулуштары мына быйылкы жыл айрыкча көбүрөөк курулуп, ушундай өткөрүлүп берилип атат. Демек биз ошол айыл жеринде жашаган балдарга дагы жакшы шарттар түзүп берип атабыз деген ойду айткым келет. Бая 12-чи бала бакча ачылды деп айтылды да. Бул Кара Суу району боюнча быйылкы жылдын эсебинен ушул 12-чи бала бакча болду ачылды. Ош облусу боюнча канча болду? Ош облусу боюнча бизде азыр эми маалымат боюнча ушул 25 болду. Келерки 23-жылкы жылга дагы Кудай буйруса көптөгөн бала бакчалар, көптөгөн мектептер бүтүрөбүз деген ушул
Ой, максаттарыбыз бар. Бая социалдык объекттер курулушу улантылат деп, балабакчадан сырткары дагы кандай курулуштар планданат? Эми социалдык объект дегенден кийин бул жерде сөз түрдө жанагы ооруканалар курулуп атат азыр райондордо, айыл өкмөттөрдө, андан тышкары спорт залдар курулуп атат, спорт комплекстер курулуп атат, балабакчалар, мектептердин курулуштары мүмкүндө курулуп атат. Мына министр кабинетинин төрагасынын токтому менен аз комиссия түзүлүп келинди. Азыр ушул Ош облусунда болушат, мына бүгүнкү күнү башташты жумуштарына. Ошол 7 районго барып, ушул райондогу жанагы кайсы мектептерди биринчи кезекте куруш керек, жана авариялык мектептерди азыр эске алып, ошолордун бардыгын ушул тизмеге алып, бүгүнкү күндө иш-чаралар жүрүп жатат. Демек 23-жылга дагы бу 23-жылы Кудай буйруса көптөгөн социалдык объекттер бүтүрүшүнө биз ошондой максаттар коюп атабыз. Мына мурун проблема балам, садик курулган эмес. Сайындорунда болгон эмес садик. 30 жыл болсо 30 жыл арыздандык ушу маала. Учар айылы. Үч көчөбүз. Учар көчөсү, Эрмат көчөсү, Наркы Чурулдай деп коёт. Мына садик курулганга мен эң ыраазымын. Мына балдарыбыз, келечекте неберелерибиз, чеберелерибиз ушул жерге келип кетип турат. Элдин ортосунда ошол мына кызыбызга да рахмат. Баш болуп калыптыр Кулпунайыбызга. Себеби өзүбүздүн кызыбыз жаш деп берер деп үмүт кылып отурабыз. Жат жартпайт, өз өлтүрбөйт деген сөз бар илгертен бери болду. Элибиз, журтубуз, мамлекетибиз бай болсун, иш согуш болбосун, иш жамандык болсун, жаштар өсө берсин, өнө берсин. Биз эми карып калдык, мына 82 кетип баратам балам мен. Ушул эми мына ушу садигибиз Ак жолтой садик болсун. Иш балдарыбыз чүнчүлөр жүрө берсин, элибиз тынч болсун. Мына саатын курулганы эң жакшына курулуптур, көрбөйсүңөрбү? Жаман эмес. Заман бап саатып түштү. Мына жерлери жакшы. Эми ушу иштей берсин, балдарыбыз өсөт. Биринчиден силерге да жаштар өмүрүңөр узун болсун, сүйлөп турган балдар. Эч жаман көрбөгүлө. Фамилияңызды айтып коюңуз. Фамилиям Кадырбек Үсөн, 81 жаштамын. Мына бүгүн Кара Суу районуна карашты. Мына бүгүн мынаны карап сүйлөйүн, каякты карайын? Сүйлөйүн. Мына бүгүн Кара Суу районуна карашты. Төлөкөн айыл өкмөтүндөгү Учар айылында Акылман Уя балдар бакчасы ачылып, ата-энелердин кубанычы койнуна батпай отурат. Бул ачылуу өтө өзгөчө мааниде өттү деп ойлоймун. Анткени Ош облустун ыйгарымдуу өкүлү Зиядин Жамалдинович жана ошондой эле Кара Суу райондук администрациясынын башчысы жана Жогорку кеңештин депутаттарынын катышуусунда салтанаттуу азем ачылды, бала бакча ачылды. Бул бала бакча 2019 жылы курулуусу башталып, мына бүгүн аяктоо болуп турат. Баардык шарты менен курулду. Жергиликтүү бюджеттен жана республикалык бюджеттен бөлүнүп, азыркы учурда толук кандуу ишке киришти. Канча 5 тарбиячы жана 4 тарбиячынын жардамчысы бир медайым эмгектенет. Бул айылда башка бала бакча бар? Бул айылда буга чейин бала бакча болгон эмес. Мурда эски бала бакча болгон, бирок жанагы жер титирөөгө байланыштуу ал бала бакча иштетилүүдөн чыккан. Ошол бала бакчаны реконструкциялоо жергиликтүү бюджеттин эсебинен толук кандуу пайдаланууга берилди. Ушул күндө канча бала тарбияланды? Ушул күндө 95 бала. Фамилияңыз? Садыкова Кулпунай Жеңишовна.